Oyордо программасын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү чыгарылышта биз улуттук идеология жана анын өңүтүндөгү карала турган маселелерге токтолобуз. Өзгөчө белгилей турган болсок, улуттук идеологиялык концепция туурасында кеп кылганда биз үй бүлө маселесин кантип камтый алабыз жана азыр орчундуу жагдайда турган өзгөчө көңүлдү бөлүп аткан маселелердин катарында ушул үй бүлө институтун бекемдөөнүн жолун ушул улуттук концепция өңүтүндө чече алабызбы деген суроолорго дагы токтолсок деп турабыз. Студиябызда бүгүн Улуттук Манас академиясынын президенти Таланталы Бакчиев келип отурат. Кыргыз Республикасынын эл акыны Меңди Мамазаирова, ошондой эле илим изилдөөчү Канай Токтомамбетов студиябызда. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Биз буга чейин дагы талкууларды өткөрдүк, анткени быйылкы жылдын күз айларына барып бизде улуттук идеологиянын концепциясы калыптанып, биз кыргыз жаранын ушул мамлекеттин адамы, мамлекеттин жараны, мамлекеттин келечеги үчүн кандай багыттар, эмнелер эске алыныш керек деген бир бирдиктүү документке ээ болушубуз керек деп турабыз. Ошол эле маалда бул ааламдашуу заманында биз ошол улуттук уңгубузду бекемдей турган бир эл, бир калк, бир мамлекеттин журту катарында бекемдөөчү факторлор кайсылар деп талдай келгенде анын ички түзүүчүлөрүнө дагы көңүл бөлөбүзбү? Ошол идеологиялык концепция бардык маселени камтый алабы деген суроолорго дагы келип такалып атабыз. Ошон үчүн алгачкы суроону сиздердин пикириңиздерде ушул иштелип чыгышы керек болуп аткан, азыр сунуштар топтолуп аткан концепция эмнелерге басым жасаш керек, кандай өңүттөгү маселелерди карап, бизге эмнени сунушташы керек дегенге сиздердин пикир. Талантова. Албетте, элди эл кылып турган, эң оолу адамды адам кылып турган, ошол сыпаты дагы, сапаты дагы, анын мазмунун дагы, анын өзөгүн дагы өзгөчөлөнтүп тааныта турган жана түшүндүрө турган маселелерге кайрылышыбыз керек. Биз көп улуттуу өлкөбүз. Мына ушуну дагы эске алышыбыз керек. Көп конфессионалдуу өлкөбүз. Муну эске алышыбыз керек. Маселен, Жапония өлкөсүнө биз карап аткан маселе көп коркунуч туудурбайт. Себеби бир улуттан гана турган, бир динден турган өлкө. Ошол себептүү алар бир жактуу гана, ошол Жапан элинин гана тектүү, түптүү Жапан элинин гана кызыкчылыгын алдыга коюшу керек болот да. Ал эми бизде болсо көп улуттуу өлкө болуп аткандан кийин эң оолу ошол биздин өлкөдө жашап аткан элдердин дагы кызыкчылыктарын эске алышыбыз керек. Ал үй бүлө институту болобу, ал дин институту болобу, жана башка маселелердин бардыгын биз менин түшүнүгүмдө эске алышыбыз керек. Албетте, ошол эле учурда мамлекеттин өзөгүн түзгөн кыргыз эли болгондуктан, муну эми саясаттануу илиминде титулдук улут дейт. Себеби элдин, өлкөнүн, элдин ошол өлкөдө жашаган өзөгүн дагы негизинде түзгөн бир эл болот. Ошол биз. Калган элдер сырттан кайсы бир шарттар менен, жагдайлар менен келип калган, туруп калган. Ошол эле учурда ошол бизде жашап аткан элдердин өздөрүнүн дагы негизги түпкү мекени бар. Биздин мекенибиз ушул Кыргызстан. Ал эми кыргыздар башка өлкөлөрдө да жашайт да. Алардын негизги түпкү мекени, таяна турган мекени Кыргызстан болуп эсептелет. Мына ошол себептүү эң оолу ушул өлкөнүн, Кыргыз Республикасынын өзөгүн, негизин туткан кыргыз эли болгондуктан, кыргыз элинин өзгөчөлүктөрүн, дүйнө таанымын эске алышыбыз керек да, ошого басым кылышыбыз керек деп мен түшүнөм. Меңдиже. Жогоруда айтып аткан туура. Ар бир улут, ар бир мамлекет, мисалы биздин кыргыз мамлекеттин негизин түзгөн биздин кыргыз эл, ошо кыргыз элдин негизги
атрибуттарын биз сөзсүз эске алышыбыз керек биринчи кезекте. Себеби элди эл кылган эмне? Улуттун тили, нарк насили, анын эн белгилери, анан ошол жашап аткан, кайсыдыр өлкөдө жашап аткан ошол улуттун негизги мамлекетти түзүп аткан улуттун кызыкчылыгы. Мунун бардыгы эске алыш керек. Эске алыш керек. Ал эми ошондой эле убакта биз мисалы чын чындыгына келгенде көп улуттуу элбиз да, бизде аябай көп улут кошо жашайт. Алардын дагы кызыкчылыгын, алардын дагы максат тилектерин көзгө тутуу менен, бирок биздин кыргыздын накта улут нарк салтын биз биринчи кезекке коюшубуз керек. Ошондон кийин Талант ага айткандай, калган элдин да кызыкчылыгы ошол орток түшүнүктөрдөн, анан орток позициядан берилгендиги туура болот деген да маселелер көтөрүлүп жүрөт. Анан Канай мырза, сиз буга чейинки талкуубузда келгенде дагы биз бир топ ушул идеология дегенди биз биринчи кантип түшүндүрөбүз, анын табияты эмне экендигин элге кантип айтабыз, эл ошону жугузуп мындай өзүнө сиңирип тартып ала тургандай, эртең ошол документти ушундай турбайбы деп түшүнүп кабыл алынгандай деңгээлге жеткирсек деп аттыңыз эле да. Бүгүн болсо мына алдын ала сүйлөшкөндө да белгилеп отурасыз. Ушул концепцияны иштеп чыгуу боюнча жумуш топко курамына кирип, мындай активдүү иш жүргүзгөн курамдын катарына кошулгандыгыңызда көз караш кандай болуп атат бүгүн? Рахмат. Эми бүгүнкү азыркы айтып аткан сөзүбүздө азыр баягы идеологияны айтып атабыз да, бүт коомдук албетте мамлекеттик дейбиз, улуттук дейбиз, идеология деп атсак, ал идеология өзүнө коомдун ар тараптарын, чарбасы, деги эле коомдук болмуштун ар өзүнүн тараптарын, ошол эле чарба, руханий, материалдуу жана руханий баалуулуктарын кайра жаратуу, ошону менен бирге теорияны да кайра жаратуу ыкмаларын эсине салыш керек. Албетте бул идеология өзүнө албетте үй бүлөнү да камтып кетет. Үй бүлө бул коомдун бирдиги, үй бүлөнүн өзөгү өзү ошол күчтүү, адилеттүү, өнүгүүгө шарты турган коомду түптөп, ошол коомдун материалы болуп бериш керек. Себеби биз билебиз, бүгүнкү биздин жашоо деги эле үй бүлө институту бул адамдын таануусунда, адамдын калыптануусуна эбегейсиз ролу чоң. Ошол себептен албетте үй бүлө институтуда мындайча айтканда кандайдыр бир иретке келиши мажбур. Бүгүнкү күндө мажбур деп айтканга туура келип атат. Себеби бүгүнкү күндүн глобалдашуусу, баягы массалык маданияты биздин үй бүлөгө болгон мамилебизди, айымдарыбызга болгон мамилебизди өзгөртүп атат. Айымдардын үй бүлөгө болгон мамилесин өзгөртүп атат. Биз бүгүн көрүп атабыз, көптөгөн ар кандай идеологиялар, ар кандай агымдар бар. Биз ошол агымдардан өзүбүздүн жаштарыбызды коргоого кандайдыр бир коргон иштеп чыгыш керекпиз, идеологиялык коргон. Ал жөн эле күчкө тартуу эмес, ошол идеологиялык коргонубуз кандайдыр бир логикалык, реалдуулукка жакын болуш керек. Ошондо ошол коргогонго, жаштарыбызды коргогонго бир мүмкүнчүлүгүбүз пайда болот. Бүгүн ушул жааттарыбызда көптөгөн кемчиликтерибиз турат. Эми бул нормалдуу процесс, бул килейген глобализация деген талкагында турабыз. Буга жөн эле минтип эле туруштук берип коюш оңой эмес. Бул албетте күрөшүү, бул күрөшүүнүн ичинен биз кандай болуп чыгабыз, ошого жараша биздин келечегибиз түптөлөт. Биздин азыркы болуп аткан жаштарыбыз биздин келечегибиз. Ал жаштарды ошо биздин келечегибизге тете тарбиялаш керекпиз. Эми баягы баналдуу нерселер. Ошенткенибиз менен баары бир эле көп маселени талкуулай келгенде ошол идеологияны айтып атабыз, тилди айтып атабыз, наркты, салтты, эл болуп дагы бекемделе эле, улуттук өзөгүбүзгө кайталы, уңгубузду бекемдейли деген кепке келгенде эле баардык нерсе эмнеден башталат? Бул үй бүлөдөн башталат деп айтып атабыз. Бирок ошол үй бүлөнүн ал акыбалы кандай экендигин, үй бүлө деген түшүнүктү, институтту, түзүлүштү биз эмне кылышыбыз керек, кантип оң жолго салабыз деген маселенин өзү суроо жаратып атпайбы? Мына бир эле жөнөкөй сөз бар да, педагогикада. Тарбия үйдөн башталат дейт. Бул жөнөкөй сөз, кулакка жагымдуу да азыр унутулуп бараткан сөз да. Анткени себеби тарбия үйдөн башталат дегенде, мисалы ар бир үй бүлө өзүнчө чоң, кичинекей, чоң мекендин арасында кичинекей мекен. Ошол үй бүлөлөр чогулуп отуруп биздин мамлекеттин негизин түзөрү алып өшөт.
Ошондуктан үй бүлөдө балага тарбия берүү жөнүндө мына мен көп жылдан бери көтөрүлүп келатам. Ушул балдар адабиятынын аксап аткандыгы. Биз балдарды кантип тарбиялайбыз? Ар тараптан тарбиялайбыз. Тарбиялаганда ата-эне, ата-эне, мектеп, андан сырткары бала бакча, эң биринчи бала бакчанан балдарды көркөм адабиятка тарбиялоо бул өтө чоң таасир да. Эми азыркы мезгилде эмне болду? Биз азыркы мезгилде менин оюмча биздин үй бүлө, биздин мамлекет дегеле бир туруп башка мамлекетте турап, бир туруп тигини турап, кыскасы сырттан кирип келген, агып кирип келген агымдарга биздин жаштарыбыз аябай тез берилип, тез ошого кызыгып кетип атат да. Мунун өзүнүн бардыгы биздин жүрөгүбүздү оорутат. Муну ошон үчүн баягы тарбия чоң нерсе. Мен айтайын дегеним, тарбия мынакей, эми баланы биринчи төрөлгөндөн кийин муну детсадка жана бала бакчага бергенде бардык нерсенин баары ошо бала бакчадан башталышы керек. Бала бакчадан тарбия. Себеби дегенде азыр биздин коомдо кыргызча бала бакчалары абдан аз, өтө сейрек, жалаң эле орус тилинде болуп атат. Бир кездерде орус тилин билбеген коомдо граждан катары дагы, кызматкер катары дагы көтөрүлө албайт деген концепция менен жалаң балдарды кыргыз тилине, орус тилиндеги мектепке, орус тилиндеги бакчаларга берчү элек. Эми азыр бардык нерсе өзүбүзгө мүмкүнчүлүк болуп тургандан кийин бизде кыргыздын эң биринчи баланы тарбиялоо, үй бүлөдө тарбиялоо бала бакчадан, анан үйдөн, анан бала бакчадан башталыш керек. Ошондуктан биз кандайдыр даражада кыргызча бала бакчаларды көбөйтүшүбүз керек. Анан ошол кыргыздын, мына мен уккан кулакта жазык жок дейт. Мына уйгурлардын бир укканым бар да. Уйгурлар балдарын тарбиялап отуруп 7 жаштан кийин өздөрүнүн бир үкөктөрү болот экен, эреже жасалган. Сен уйгурсуң, сенин ата түбүң уйгур. Биз Кыргызстанда жашап аткан менен сен өзүңдү уйгур катары эсептегин деген деп балдардын кулагына куят дейт. Уккан кулакта жазык жок. Ал эми биз ошол бала бакчадан баштап, үйдөн баштап, анан бала бакчадан биздин ким экенибизди, биздин салтыбызды, биздин өзгөчөлүгүбүздү, тилибизди, дилибизди, динибизди түшүндүрүп отурушубуз керек да. Мына ошентип отуруп анан кийин мектепке барат. Мектепте дагы кыргыз тилинде дагы, орус тилинде дагы мектептердин болгону туура. Себеби дегенде биз канча жылдан бери биз орус тили аркылуу дүйнөгө чыгабыз. Орус тили аркылуу дүйнөдөгү бардык шедеврлердин, укмуштардын бардык базасын биз орус тилинде үйрөнүп алдык. Анан орус тилинен башка азыр эми немис тили, англис тилине кетип атпайбызбы, кытай тили. Демек, орус тилин дагы биз чамбашыбыз керек. Ошол эле маалда биздин кыргыз тилине, кыргыздыгыбызга, улуттугубузга чоң эме бериш керек да. Ошондуктан менин көптөн бери айтып эле жүрөм, жазып эле жүрөм. Биз баланы үйдөн тарбияланышыбыз керек. Анан бала бакчадан, анан мектеп, анан жогорку окуу деп кете берет. Баланы бир ошол 7-8 жашка чейин анын ким экендигин, анын артыкчылыгын, кайсы улутта экенибизди, башка улуттарды сыйлоо менен катар ошол жан дүйнөсүнө сиңиргенден кийин бала өмүр бою өзүнүн ким экенин билип, анан келечекте тандап алат. Кандай кылып, кайсы жол менен кандай барышты тандап алат. Мына азыр биз, мисалы, азыркы менин муунум, биз 6-7 жашка чейин, 8 жашка чейинки ата-энебиздин тарбиясы азыр биздин жадыбызда, кулагыбыздан кетпейт. Бирөөнү акын жебе, түз бас, урдаба, ушак айтпа, ушул жөнөкөй эле бир философия. Мынакей чыныгы идеология мына ушундай ата-энелердин, ата-бабаларыбыздын алтын сөздөрүндө жатат. Ошол биздин жадыбызда, биз балдарды ошентип тарбияладык. Ал эми азыркы кезде абдан кандайдыр бир көңүлдү кайт кылган, ойлоно турган чоң маселе. Себеби биздин жаштарыбыз бардык нерсени, анткени дегенде биз ушул учурда жашап атабыз. Анан бул балдарыбыз жаман, жаштарыбыз жаман деп айтканга да акыбыз жок. Анткени бардык тараптан бизге информация келип турат. Мына ушул информацияны ылгап, кайсынысы керектүүнү сиңириш керек, кайсынысын жөнүндө карап коюш керек деген нерсени биз балдарыбызга эбак сиңдиришибиз керек эле, жаштарга сиңдириш керек эле. Мына ушул жолдорду биз катуу көзөмөлгө алышыбыз керек. Таманталга. Биз азыр үй бүлө жөнүндө бүгүнкү идеологиялык маселенин тегерегине бекер киргизген жерибиз жок. Анткени биз үй бүлө жөнүндө мисалы анын саясатын документтештирип атабыз мыйзам менен. Анын формасын социалдык өңүттө карап илимдештирип атабыз, мисалы. Ал момундай болуш керек, тигиндей болуш керек деп. Бирок маңызына келгенде биз баягы улуттук өңүттөн
мамиле кыла албай аткандай сезим көбөйө баштады да. Анан ал практикага аша баштады. Үй бүлө бир утурумдук бир окуянын, убактылуу баш кошуунун же болбосо кызыкчылыктардын гана бир тепсенисинде калып аткандай сезим калып атат да. Биз айтып атабыз, идеология дегенде биз кыргыз болуп калыптаналы, биз кыргыз болуп башкаларга үлгү бололу, биздин баа баркыбыз, улуттук уңгубуз, жанагындай баа жеткис мурастарыбыз бар экендигин ушинтип көтөрөбүз деп атабыз. А бирок өзүбүз айтып аткан ошол уңгуну алып чыга турган институтубуз чачыранды болуп турса, эмне кылышыбыз керек деген суроо. Албетте бул улуттук идеология маселесине келгенде, анын ичинде ушул үй бүлө институтуна келгенде дагы күчтүү мамлекеттин иштеп чыккан концепциясы болушу керек. Үй бүлө боюнча, үй бүлө институту боюнча. Мен жакын арада эле ушу Өзбекстанга барып, мисал иретинде айтып коеюнчу. Өзбекстанга барып, ошол жерден үй бүлө маселесине кызыктым. Ажырашуу деген ал жерде жокко эсе. Эгерде ажырашам десе, өкмөт каршы чыгат экен. Мөөнөт берет экен, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл. Ажырашпайсың. Ажырашуунун себептерин айтып бергиле. Үйбү? Үй маселесин чечип берели. Каражатпы? Аны да чечүүгө аракет кылалы. Ден соолукпу? Аны да чечүүгө аракет кылалы. Демек, бир атайын бир машина иштеш керек да. Үй бүлөнү сактап, коргой турган сырткы, ички, материалдык эмес коркунучтардан сактай турган, коргой турган атайын бизде ошол машина иштеш керек деп ойлойм. Мамлекетте ажырашуу деген бул эмне? Бул эмнеге алып келет? Анын жыйынтыгы эмне? Балдар, алар чоңойтуп аткан, алар өстүрүп аткан, төрөп бул дүйнөгө алып келип аткан балдар. Ал эртеңки күнү ушул мамлекеттин куралы, ушул мамлекеттин жараны, ушул мамлекеттин ураанын чакырган жаран болобу, же болбосо жалпы адамзаттык, же болбосо башка бир эл менен башка бир мамлекеттин ураанын чакырып калабы деген керек болсо мамлекет үй бүлөгө чейин кийлигиш керек. Советтер Союзунда ошондой эле болчу да. Үй бүлөгө кийлигишип мамлекет ошонун сактап калышына, сакталып калышына, аны коргоп калууга бардык далилаттарды жасаш керек. Бул жерде чын эле мамлекеттик машина иштеш керек деп мен эсептейр элем. Ошол эрди аялы, балдар, небере, мына ушулардын бардыгына күйөө, келин, кыз, эркек ар бирөөнө өз-өзүнчө пункт болуп менимче иштеп чыгыш керек. Биз аз элбиз. Өлкөбүздө өтө чоң эмес. Ошон үчүн аз эл кор эл дейт, көп эл зор эл дейт. Аз эл болгондуктан биз өзүбүздү коргой турган, сактай турган иммунитеттерди иштеп, анан ошогон аспаптарды да иштеп чыгышыбыз керек деп мен айтар элем. Албетте бул мүмкүн көп убакытты талап кылар, көп эмгекти талап кылар, бирок айла жок. Азыркы мына айтып аткандай массалык маданият жана ааламдашуу шартында биз жок болуп кетүү, бир 50 жылдан кийин, 100 жылдан кийин өлкөбүз калып, мисалы, элибиз сүзүлүп кетиши мүмкүн. Мындай да коркунуч бар. Эми Кудайдын бетин ары кылсын, бирок ушундай коркунучтар бар. Жана биз айтып аткан идеологиялык концепцияда ушундай бир негиздүү маселелер камтылыш керекпи? Албетте камтылыш керек. Камтылыш керек. Бул мамлекеттик деңгээлде каралышы керек. Керек болсо катуу каралышы керек. Мисалы азыр жана аш тойлордо мал союлбасын, сөөк чыккан үйдөн мал союлбасын деген эле шарт коюп атат да. Ошондой эле шартты ажырашуу болбосун дегендей эле, ошондой эле мисал иретинде үй бүлөдө мисалы 3төн кем эмес төрөш керек деп
Себеби биз аз элбиз, биз өзүбүздүн саныбызды көбөйтүшүбүз керек. Мына Россия жетекчилиги бул боюнча абдан катуу иштерди жүргүзүп атат да. Ооба. Анан көп балалууларга деген дагы мындай бир кандайдыр колдоо көрсөтүш керек. Себеби көп баланы төрө алган, биз эми кыргыздарда айтат да, ар баланын өзүнүн ырыскысы бар деп атпайбы? Ооба, ырыскысы бар. Бирок мамлекет дагы ошонун жоопкерчилигин алыш керек да. Таланталы, ажырашуунун түпкү мааниси, түбү каяктан келип атат? Бул өзү мындай болду да. Бизди аялдар менен эркектерди тең укуктуу кылды Советтер Союзунун алдында. Анан аялдардын баарды тең укуктуубуз деп теңиреңдеп көчөгө чыктык. Көчөгө чыктык дегени кандай? Жаман жагынан эмес. Билим алдык, адистик алдык. Анан эркектердей эле иштейбиз, эркектердей эле табабыз. Анан кандайдыр бир үй бүлөлүк келишүүчүлүк болбосо, баягы эрди сыйлоо, эрди пир тутуу деген мындай жакта калды дагы. Мен сенден эмнем кем? Мен керек болсо сенден көбүрөөк маян алып иштеп атам. Мен кете берем, же сен кете бер. Мен өзүмдүн жанымды багып алам, балдарымды айдай кылып багып алам деген сезим келди. Ал эми ошол сезимге биздин эр жигиттерибиз дагы эме берип атат, жол берип атат да. Ошондуктан биз аялдар, мен аялдардын өкүлү катары айтарым. Ошо сиз айтсаңыз сизге жарашат. Баары бир эр жигиттерди, аталарды, эр жигиттерибизди өзүбүздөн бир шаг өйдө коюшубуз керек. Эркек аялдын пири деп бекер айтылбайт илгертен. Ошол татыктуу эркектерди пир тутушубуз керек. Туурабы? Ага да эркектерибиз татыктуу болуш керек. Анан ошондо кандай болгондо дагы, тең ата болгондо дагы, кандай машиналуу үйлөрдү салып аялдар бардыгын жасап атат. Ошондо дагы биздин эр жигиттерибизди, аталарды, биздин балдарыбыздын көзүнчө дагы, төрөгөн балдарыбыздын, өстүрүп аткан, тарбиялап аткан балдарыбыздын көзүнчө дагы атаңдын кийимин өйдө кой. Жок, бул атаңдыкы. Атаңдын ордуна отура көрбө. Илгери биз айткандай кылышыбыз керек. Аны үчүн эмне кылышыбыз керек? Биздин эркектерибиз дагы умтулуп, ошого кандайдыр бир татыктуу эркектер болуш керек. Эркектер жакшылап билим алыш керек. Эркек үйлөнгөндөн кийин үй бүлөнү, баланы кыймылдатпай багам деген нерсени мойнуна алыш керек. Жакында биздин аял заттары бир фонд ачышты. Умайенин кыздарыбыз деген. Бул деген эл аралык фонд ачышты. Мына ушунда аялдын орду каерде, эркектин орду каерде, чоң ата чоң энелердин орду каерде. Ал эми ошол түрк аялдарын бириктирген эмне бириктирет? Бизди бир гана нерсе экен. Бул түрк аялдарды бириктире турган Умайенинин керези сыяктуу ынтымак, ыйман. Аялдарга Кудай ыйман, ынтымак берсин. Анан дагы бир куралыбыз биздин азыркы заманга жараша билим. Мына 3 нерсе бизди бириктирет. Ал эми биз түрк аялдары бириктиргенде, бириккенибизде, ынтымак болгондо, биз ыйман болгондо, билим болгондо балдарыбызды жакшы тарбиялайбыз. Анан эрлерибизди, эр жигиттерибизге татыктуу жубайлар болобуз деген маселени көтөрдү. Бул маселе мага аябай жакты. Ошондуктан үй бүлө маселеси өтө татаал жана терең. Эч жерде момундай кылып жашасаң оңго барасың, момунтип жашасаң солго барасың, мынтип жашасаң жыргайсың, мынтсаң куурайсың, ажырашып кетесиң деген эч жерде концепция же эреже жок. Аны биз өзүбүз ата бабадан келаткан эле жакшынакай сөздөр менен биз идеологияны нактап, улуттук идеологиябыз мына ушул жерде жатат. Өзүнүн ички маңызындагы идеологиясы. Бул деген мына жанагы айтып атканыңда туура, мамлекет киришиш керек деп. Бизде айрым жерлерде энелер мектеби, жана антип кыздар демеси чыгып атат. Бирок муну ушуну мамлекет тарабынан колдоп берсе да, колдоп сен айткандай мыйзамга киргизип, ана ошентпесек болбойт. Себеби дегенде биз азыркы жаштарды, азыркы балдарыбызды биз эч жактан коргой албайбыз. Себеби күркүрөп жанагы сырттан кирген толгон агым деген биздин балдарыбызды өзүбүздү басты. Ал эмес, жасалма интеллект деген басты. Келатат. Жасалма интеллекттин анын адамдын жан дүйнөсүндөгү ыймандын баарын чыгарып сала турган келатат. Мына ошол кезде биз кандай болушубуз керек?
Биз балдарыбызды, мамлекетибизди кантип сактап калышыбыз керек? Кантип өз багы өзгөчөлүгүн, кыргыздын өзгөчөлүгүн, кыргыз мамлекетинин өзгөчөлүгүн, кыргыз мамлекетин эмне тутумдаштырып турат? Мына ушуну биз сен өзүң баш болуп, педагогдор тез аранын ичинде эреже катары, концепция катары иштеп чыгып, биз бийликтеги биздин эр азаматтардын алдына кармап, тосуп, муну закондоштуруп, мыйзамдаштырып бер дешибиз керек. Туурабы? Улут кабыл алышы керек деген маселе болуп атат. Канай мырза, кошуласызбы? Кошулам да айткан сөздөргө, бирок деги эле айткым келет эле, айтып атпайсызбы, мына менин илим изилдөөчү деп кетсиз. Мен деги эле айткым келет эле, бүгүнкү күндө биз коомдо илимди такыр унутуп койгондойбуз да. Катуураак сүйлөчү балам. Мен айтып атам, бүгүн биз коомдо илимди такыр унутуп койгондойбуз да. Кандай гана бир предмет албайлы, мына бүгүнкү күндө үй бүлө деп атабыз. Биз билебиз, илим деген бар, философия бар, анын акыркы сөзү бар, тааным теориясы деген бар. Мисалы карасак эле бир предметте эле анын ички, сырткы, мындайча айтканда сырткы формасы болот, ички уңгусу болот. Сырткы формасы менен ар кандай эрежелер менен, укуктар менен албетте кандайдыр бир чектөө, кандайдыр бир нерсе кылса болот. Бирок ички уңгусун чечпесек, ал сырткы форма менен ал нерсени токтотуу мүмкүн эмес. Биз айтып атабыз, мына жаштар деп атабыз, минтип атабыз, тигинтип атабыз, бузулуп атабыз, тарбиябыз болбой калды деп атабыз. Эми бунун баарына илим оңой эле өзүнүн ачыктоосун берип атат. Эң чоң таасир ошол эле жаш, ошол эле үй бүлө ичинде, деги эле адамдын өзүнүн бул дүйнөгө жасаган мамилеси, таануусунда. Эң чоң таасир бул экономикалык кызыкчыл. Биздин жаштарыбыз өзүнүн келе соолугунан, бузулганынан, пейил бузулуп ушинтип кеттик дегенде эмес, кеп биздин экономика ыкмабызда. Биз бүгүн капитализм деген доордо турабыз. Капитализм өзүнүн сунуштары бар, өзүнүн мыйзамдары бар. Мындай доордо биз бүгүн керек болсо өз балдарыбызга көңүл бургандай убактыбыз жок. Иштен келебиз, андан ары таксовать этебиз, тигинтебиз, жаштарыбызды айтып атабыз, ар кандай бузукулардан сактап калалы деп атабыз. Ошол менен бирге 20-25 жаштагы жаш кыздарыбыз биздин репродуктивдүү калкыбыздын репродуктивдүү функциясын аткарган кандайдыр катмары чет мамлекетте жүрөт. Биз өнүгөбүз деп атабыз, ошону менен бирге өнүгүүнүн өзөгүн түзгөн, өнүгүүнүн өзөгү деген эмне? Качан ошол эл өзүнүн ичиндеги өзүнүн эмгек ресурсун, интеллектуалдык ресурсун мобилизациялап, ошону кандайдыр бир материалдуу баалуулук жаратууга жумшаганда, ошондо өнүгүү болот. Эми ошону өнүгүүнү кыла турган жаштарыбыз бизде сыртка чыгып кетип атат да. Биздин мамлекетибизди көтөрчү адамдарыбыз азыр сырт жакта грузчик болуп иштеп жүрүшөт. Өзү экономика, юридический дипломдор менен. Айтор, бизде азыр көптөгөн проблема бар. Эми ошо проблемаларды ачык айтыш керекпиз, жарабызды ачык көрсөтүш керекпиз. Мына бүгүнкү күндө баары айтып атат, тиги централизацияны көздөй жылыш керекпиз деп. Мына силер азыр айтып аткан нерсеңер, мына мамлекет өзү бияктан колдоп туруш керек, тигиш керек деп. Бунун баары централизация деген сөз. Демек, либерализмдин идеологиясы бир аз кайтыш керекпиз да, централизацияны көздөй жылыш керекпиз. Мына азыркы бийлик кылып аткан кадамдарды анда колдош керекпиз. Эч мындай коркпостон жана башка эметпестен. Себеби централизация жүрүп баратат. Бул нормалдуу көрүнүш. Либерализация маалында биз эч кимибизге баары өзү менен өзү эле баш аяк болуп жата берет. Эч бир ортодо бир мындай күч болбой калат. Мисалы эми келгиле мына үй бүлөнү деле айтып кетеличи. Мына үй бүлөдө ата-эне жакшы ата-энелер деги эле бизде баарыбызда биздин үй бүлөлүк институтубуз Кудайга шүгүр толугу талкаланып бүтө элек. Европа эли мына капитализмди 500 жыл мурун баштаган эл, ал талкаланып бүткөн институту. Ошолор сырткы формага кайрылганга мажбур. Сен минтпе, сен тигинтпе деп. Биз өзүбүздүн дагы эле түпкүбүздө бар. Жөн гана экономика муктаждыктын эсебинен эле баягы тиги балдарыбызга көңүл бурбай калганга мажбур болуп атабыз. Өзүбүздө бизде даяр институтубуз. Эми мисалы биздин эле үй бүлөбүздү карап эле айтсак, мисалы айтып атпайсызбы, мына бир үй бүлө, бир мамлекеттин кичинекей модели деп койсок болот, кичинекей бирдиги деп койсок болот. Бир үй бүлөдө бир кичинекей балабыз, мисалы, мүмкүн ал жумушту аткара албайт, мүмкүн ал акча да таба албайт, мүмкүн колунан да бир иш келбейт. Бирок эч бир ата-эне ал баласын, сенден пайда жок,
сенден эч кандай экономикалык кызыкчылык жок, ошон үчүн сен биздин үй бүлөбүздөн сыртка чыгып бар кошунага барып ошол жактан эптеп оокатыңды кыл дебейт да. А мамлекет иш жүзүндө биз ошентип атабыз. Экономикалык өзүнүн компетенттүү эмес жарандарыбызга айтып атабыз, сен биз жерден иштеп албай калдың, бар кете бер деп атабыз. Мисалы, эч бир үй бүлөдө тиги баласы жаңылышып атса, же болбосо бир кайсы бир баласын бир эң алсыз баласына ата энеси, үй бүлөсү баары чууржап жардам берет. Мына кыргыздын үй бүлөсүндө ушундай. Эң алсыз баласына көп көңүл бурулат. Себеби бул үй бүлө. Эми мамлекет да ушундай мамиле кылыш керек. Кечиресиз, биз азыр капиталисттик заманда баарын экономикалык кызыкчыл баалап калды да, экономикалык компетенттүү болсо, анда сен мыктысың, сен адамсың. Кечиресиз, илим адамдары бар. Тиги творчество, искусство, чыгармачыл адамдар бар. Алар экономикалык компетенттүү эмес. Аларга да демек ата эне көңүл буруш керек да. Ана сен начар экенсиң, сен бар кете бер деп койбой. А кантип көңүл бурат? Кантип ага ресурсту колдоп берет? Анчын ресурс ортого түшүш керек. Анчын бюджет байыш керек, анчын централизация болуш керек. Мындайча айтканда биз централизацияны көздөй жылып баратабыз, жана жылы бериш керекпиз. Эми ушундай нерселерди түшүнүш керекпиз. Анан деги эле түшүнүш керекпиз, эң чоң маселе бүгүнкү күндө биз бүгүн жөн гана баягы биз өзүбүзгө биз мындай эгемендүү мамлекетпиз. Бул эмне деп качан бийлик, качан коом өзүнүн бийлиги аркылуу өзүнө кандайдыр бир алдыга кадам жасай алат жана өнүгүүгө бир шарт боло алат. Биз адилеттүү коом кура алып атабыз да. Негизинде сиз айткандай баягы үй бүлөнүн бакубаттыгы үчүн көбүрөөк кам көрүү зарылбы, же болбосо жанагы моралдык өзөктү бекемдеп, анан кийин жанагы материалдык мүмкүнчүлүктөрдү арттыруу дегенге. Мен айта кетейин, бул маселени адамзат кылымдар умушташып келатат. Основной вопрос философия, жумурткабы же тоокпу дегенде, идеологиябы же материябы деген кылымдар ою адамзат бири-бири менен эң мыкты адамзаттын акылмандары бири-бири менен урушуп, таймашып келатат ушу заманга чейин. Бул маселеге албетте илим алкагында жооп бериш керекпиз. Кечиресиз, мынтип ачып эле карасак эле, анда илим алкагында карасак эле баары эле көрүнүп калат. Бул албетте материя. Биринчи биз байлык, биринчи биз адам болобуз, анан гана ан сезимибиз түптүлөт. Ан сезимибиз жок жерден эле пайда болуп кеткен жок да. Мисалы, мен азыр Америкадан төрөлсөм, кайдагы манас, кайдагы кыргыз тили? Павдеди деп жүрмөкмүн да. Менин ан сезимим ошол жерден түптөлмөк. Ошосмалы эле кандай гана иш аракет кылбайлы, кандай гана руханий баалуулук жөнүндө сүйлөшпөйлү, дөөлөттөр жөнүндө сүйлөшпөйлү, баарыбыз ар дайым түшүнүш керекпиз. Ошонун өзөгүндө материалдуу баалуулук жатат. Ошондон тиренип анан руханий баалуулук түптөлөт. Таанат ага. Менимче экөө тең бирдей болуш керек. Экөө тең бирдей жүрүшү керек. Жок, мен азыр Жок, кечиресиз, мен тактап кетейин. Мен азыр туура эмес түшүнүп калып, окуй бул тиги Кудайга каршы чыккан акбар. Жок, мен сизди түшүнөт атам. Мен бир гана айткым келип атат. Биздин баалуулуктарыбыз руханий баалуулуктун өзөгү ошо материалдуу баалуулуктан келип чыгат деп атам. Албетте адам өзүнүн кадамында өзүнүн материалдуу жана руханий баалуулуктарын тең ата алып жүрөт. Бул нормалдуу нерсе, эр шаркак. Бул ал жөнүндө кеп жок. Мен бир гана айталым, биздин баалуулуктарыбыз ошо түптөлөр жерин айтып атам. Бул илим ушинтип айтып атат. Эгер биз адилеттүү коом, эгер биз ан сезими күчтүү адамды тарбиялайбыз десек, анда биз материалдуу баалуулуктан башташ керекпиз. Анан жөн эле ачка баланы момундай маңдайыбызга отургузуп алып эле сен кыргызсың, сен намустуу, сен кыйынсың дей берсек, эчтеке болбойт дегенди айтып атам. Бирок зарылдык таптырат бардыгын. Зарылчылык ошол материяда экономика зарылдык таптырат бардык нерсени. Бизде азыр элдин менин муунум кайдыгер. Азыркы көп бизде кайдыгерлик. Бардык нерседе кайдыгерлик. Бир нерсени айтайын, азыр идеологияга туура эмес дейсиңер. Жаз келет, бадыраң, помидорлор, тиги жашылчалар чыгат. Бадыраңды, помидорду ыргытсаң топтой томолонот. Биз эмнеге кайдыгер болобуз буга? Эмне үчүн биз ошол жалаң химия кошкон, жалаң пластмассадай болгон жемелерди, чүпүрөктөй болгон нерселерди жейбиз? Эмне үчүн эч ким унчукпайт ошону? Мына аны ошону жеп алып өзүбүз ден соолугубузду бузуп атабыз. Ошонун бардыгын өзүбүз кылып атабыз. Бирок эч ким мени чукпайт. Себеби дегенде бул жерде акча бар. Акчага эмне болсо ошо болсун, акча тапса болду деген кайдыгерлик. Мына кайдыгерлик материалдык жактан да, руханий жактан да бизди шорубузду куруп аткан ошо материалдык жактан. Бул кайдыгерлик болуп атат. Мынакей азыр ушу үчөөбүз, ушул биригип алып туруп биз баштайлычы. Айыл чарбасында мындай кайрылалычы, элге кайрылалычы.
ошол химизацияңарды азайткыла, жоготкула, элдин ден соолугун бузуп атасыңар, элдин бүтүндөй жан дүйнөсүн бузуп атасыңар. Кымбат кылсаңар дагы натуральный жасаңар деп кичине ошондой деп чыксак болобу? Мисалы, мынау идеологияга азыркы сөзгө жатпаганды айтып атам. Мен адамдардын кайдыгерлигин айтып атам. Биздин ошондой билип туруп, көрүп туруп, болду, акча берсе болду. Ушуга биз мейли болуп, макул болуп, кайдыгерликке барып Бул алдык. мыйзам. Ал эми теория башка, илим башка. Теория ошону айтып атат. Мына теория менен, илим менен практиканы биз айкалыштыра албай атабыз. Кептин баары ошондо. Мен сиздерди ушул Кудайым буйруса, эл көрсө, элимди кайдыгерликтен чыгалы, кыймылдайлы. Биз деген улутпуз, биз деген мамлекетпиз. Биздин жашыбызга карабай, картаңдыгыбызга, жаштыгыбызга карабай, биз мындай активдүү бололу. Биз ошо мамлекетибиз үчүн. Себеби дегенде мына мен бир поэмама жаздым. 50 жылдан кийин жоголуп кете турган улуттун ичине кирет деген эмени коюп туруп жаздым да, жана сен айткандай. Бул не деген 50 жыл деген эми эле келет да, эми эле келет. Ошондуктан биз жооптубуз барына. Мына азыр биз жашап аткан мына сен, мен баарыбыз ушул биздин мамлекетибиздин жоголуп кетишине, элдин жоголуп кетишине, тилдин жоголуп кетишине биз жооптуубуз. Биз бийликтегилер баш болуп, мен бош болуп, баарыбыз тең жооптуубуз. Ошон үчүн бир нерсе жасашыбыз керек, айланайын. Элим, жигиттер, кыздар ошону жасаш керек. Мына мен элим айтарым. Кайдыгерликтен жооптуу катары кечиресиз. Кайдыгерликти таштайлычы, кыймылдайлычы бир. Себеби дегенде биз сорулуп баратабыз бардык мамлекеттерге. Көрүп атасыңар кандай фактылар чыгып атат. Мына эмелерден биздин кыздарыбыз жалаң башка улуттун кийимдерин кийип, башка улуттун ырларын ырдап, пропаганда кылып атат. Эми аны башка элде сыйлашыбыз керек. Мен эч качан бир дагы эли кемитпеймин. Башка элдин кадыр баркын, салтын мен сыйлайм, динин сыйлайм. Мен ислам дининдеги жан болуп эсептелем. Бирок бардыгын ошонун ичинде кыргыз деген улутубуз өзүнчө туруш керек. Менин кебетем кыргыз болуш керек. Ошо мына улуумун катарын айтып атпайсызбы эле бирдемке. Мына сиз айтып коюңузчу анда. Демек, мына азыркы кайдыгердин түйүн таптык. Кайдыгердин түйү бул экономикалык кызыкчыл дедик. Мына сиз айтып койгулачы анда. Демек, экономикалык кызыкчыл эң күчтүү экен да, туурабы? Демек, теория айтып атат бизге. Экономикалык кызыкчыл эң күчтүү. Ошол экономикалык кызыкчыл биздин пейилибизди жана башкабызды талкалап келатат. Үй бүлөбүздү жана башка дегенде. Демек, ошо экономикалык кызыкчылды кандайдыр бир жалаң экономикада отура берсек. Демек, ошо экономикалык кызыкчылды кандайдыр бир тизгинге жана иретке келтириш керекпиз, туурабы? Макулсузбу? Мен мисалы азыр эл жазуучусумун, балянтыкүн бар. Бирок мен жөнөкөй эле бир бөлмөдө жашайм. Компьютерим бар, столум бар. Мен ошого ыраазымын. Мен миллиондогон акча керек эле, жаркыраган үйдө жашашым керек эле дегенди ойлобойм, элимди ойлойм. Элди ошого биз мына агартуучулар, сөзү оозунда сөзү барлар элди ошого чакыралы да. Туурабы? Адамдык жана руханий өзүккө кайтып келүү деген маселеге. Чынында биз баягы акчанын артынан түшүүнүн дагы зарылчылыгын турмуш бизге диктовать этип атат, туурабы? Албетте, бул нормалдуу нерсе. Бири-бирибизге көз салып, бири-бирибиздин оокатыбызга көз артып, мен да ушундай болсом деген гана баягы жалпы түшүнүктүү атаандашып калып атабыз да. Бирок ошол эле маалда айрым биз кээде мисал кылып алып жүргөн улуттарды деле карасак, аларда кандай үй бүлө болбосун, мисалы өзөгүндө улуттук аң сезими, улуттук намысы, улуттук жанагынтип руханий өзөгү баары бир жашай берерин көрүп келебиз да. Мисалы Кавказ элдеринде. Японияны көп айтабыз, Кавказ элдерин көп айтабыз. Анан биз өзүбүздүн коомго келгенде эле ааламдашуу, жаңы заман, укук, дүйнөлүк саясат, жаңылануу деген мындай бийик түшүнүктөр менен белки түпкүлүгүбүздү унутуп койгондой нерсеге бараткандайбыз да. Чын-чынына келгенде, биздин улут ушундай акылдуу, колунан баары келет. Ой жүгүртүүсү элден кем эмес. Компьютер баштар жаштарыбыз бар, азыр. Кандай гана тилдерди билет, кандай гана нерсени жасап атат, бирок алар азчылык болуп атпайбы? Азчылык болуп атат, колдоо жок болуп атпайбы? Жана сен айтып кеткендей, биздин акылдуу, эстүү балдарыбыз чет мамлекеттерден сонун билим алып келип иштейин десе, иш жок, кайра кетип калып атат. Мына бул дагы чоң кемчилигибиз, жана мунун дагы кайдыгерлигибиз.
Мен андай фактылардын баарын билемин. Ошондуктан Мен айта кетерим, бул жакшы апа, сиздин сөздөрүңүзгө албетте кошулабыз, Тазим. Бирок биз мондай коомдук дискурста морализаторствону кичине азайтып, баягы илимдин жол жоболорун ачыктап, коомго туура инфопродукт бергенге мажбур болуп турабыз бүгүнкү күндө. Анан азыркы сиз айтып кеткен сөздөрүңүзгө дагы азыр белгилеп кетейин деп атам да, биздин коомдо бул ушундай ойлор өтө популярдуу болуп атат да. Мына биз кыргыздар бат эле 30 жылда ушундай чаржайып менталитетибиз бузулуп атат. Биздин эле мисалы кошуна өзбек, тажик элдерин алалы, Кавказ элин алалы, дагы бир элдерди алалы. Алар кандай болсо, алар деле капитализмде жашап атат. Бирок алар өзүнүн уңгусун, улут уңгусун сактап атат. Эмнеге биз андай алсыз болуп калдык деген ойлор айтылып атат. Бул ойлор айтылышы туура, айтылганга укугу бар, бирок ошону менен бирге айтат элем, антип өзүбүздү кемситиштин кереги жок. Бул өзүбүздүн кемсинтүүсү. Иш жүзүндө биз түшүнүш керекпиз. Ошол эле тиги кошуна элдерин алалы. Мисалы Казак, Карагалпактан тышкары Орто Азиянын көптөгөн элдери кечиресиз, алар феодализмдин бүт эмелерин басып, бүт кадамдарын басып өтүшкөн. Керек болсо алар кул ээлөөчүлүктүн да жагдайларын көрүп калган элдер. Бул эмне демек? Бул демек алардын менталитети, бүт коомдун тарыхы электен тасталып чыккан, баскылып чыккан, капитализмге өзүнүн эмес иммунитети бар, туруштугу бар. Ошол себептен Кавказ кечиресиз, ал Глейген Евразия менен Европанын ортосунда турган өмүр бою кырылышып салгылашуунун үстүндө жүргөндөр, өмүр ал деген өзүнүн башынан эмне деген гана форматтарды өткөзгөн жок. Алардын менталитети өтө кескин түрдө мындай майдаланып чыгышкан. Биз эстейли кими, биз керек болсо кул ээлөөчүлүктү толук кандуу көргөн эмеспиз. Биз керек болсо феодализмдин кечки гана феодализмди көрүп калганбыз, ошону менен бирге эле дароо эле социализмге өтүргөнбүз. Биздин менталитетибиз абдан назик, биз абдан таза элбиз, абдан баягы капилет элбиз. Биз деген мондай материалдуу баалуулуктун иштеп чыгуу, ошонун жарышуусу, капитализм деген эмне деген оор заман, эмне деген элдерди майдалап, чайнап, алардын менталитетин кристаллизовать, баягы тастыктап чыккан. Биз ошол капитализмдин баягы орусча айткан мясорубкасынан өтүп чыга элекпиз. Эми ошол дал келдик, ошол үчүн туруштук бере албай бат эле кыйналып кеттик. Бул бар албетте. Эми мындайга коргон кылыш керек. Ал коргон жанакы эле айтып аткан кечиресиз анча-мынча социализм ыкмаларын кийиргенге биз мажбурбуз. Же социализм ыкмаларын бир кийиргенбиз, же болбосо биз кенеде элбиз. Бизден очойгон элдер жоголуп кеткен тарыхта. Биз жоголуп кетишибиз бир паста. Ушул нерсени айткым келет. Токтото турайынчы. Бул иштин сөзүнө кошулам. Туура. Сиз туура баа берип атасыз. Туура. Бул баа эмес, бул илим. Эми бул ой жүгүртүү эмес, бул илим. Эми түшүнүктүү, эмал түшүнүктүү. Ошол илимдин тилин, сөзүн ушул жерге азыр алып чыгып аткан сиз ошон үчүн мен сизге карата айтып атам да. Туура. Жана сиз айтып аткан социализм дейбизби, айрым ошол элементтерин киргизүүгө биз мажбурбуз. Жана централизация дегениңиз дагы ошол туура. Биз баары бир акыр ошого барышыбыз керек. Эгерде биз аз элбиз да, өзүбүздү сактап калалы десек, ошондой кадамдарга барышыбыз керек. Бул зарылчылык, бул чын эле зарылчылык. Ансыз мүмкүн эмес. Жана коргоо механизмдерин иштеп чыгуу, сырттагы нерселерден сактануу механизмдерин иштеп чыгуу үчүн көпчүлүктүн ичинде же көпчүлүктүн арасында сиңип кетпеш үчүн, жок болуп кетпеш үчүн биз ошондой механизмдерди иштетип чыгышыбыз керек. Анан ошол механизмди мамлекет иштеп чыгыш керек. Туура, ал туура. Маселе ошондо болот. Эми ошону деген коомчулук мүмкүнчүлүк шартты бериш керек. Сиз туура айтып атасыз. Бизде деген канча 70-80 илимий изилдөө мекемеси бар экен Кыргызстанда. Мына ошол илимий изилдөө мекемелери, бул илимдер академиясы менен бирге чогуу, андан сырткары дагы мына ошол өлкөбүздөгү ошол илимий изилдөө институттары же мекемелери, ошонун ичинде биринчи кезекте философия, педагогика, саясаттануу сыяктуу, тарых, ушул сыяктуу институттар, илимий изилдөө мекемелери сиз айтып аткан маселелерге токтолуш керек да, иштеп чыгыш керек. Туура айтасыз. Мисалы ошол эле учурда мына биякта президент алдындагы
чоң академия бар. Мына ошол академиядагы ИСИ деген бар. башкаруу академиясы бар. Мына ошол академиядагы атайын ушундай маселелерди карап, стратегия боюнча, тактика боюнча, өнүгүү өсүү боюнча ушул маселелерди карап, анын теориясын дагы, анын ошо механизмдерин да иштеп чыгыш керек. Жанакы биз идеология боюнча 90-жылдан бери эле кеп кылып атпайбыз. Ушул күнгө чейин ошол идеология, улуттук идеология деп келатабыз, бирок атыңыз ким? Канай. Канай айтканы туура да, биз ошогон жетилген эмеспиз. Биз ошогон өзүбүз бышып жетилген эмеспиз. Мисалы 30 жаштагы балага айта турган акылды 5 жашар балага айтып алганбыз да, 90-жылдарычы. Биз ошогон жетиле элек болчубуз да, анан манастын жети осуяты деп туруп мына бизге салып берди дагы, аны жеш керекпи, чайнаш керекпи, жутуш керекпи, жөн эле караш керекпи, биз аны билген жокпуз. Анын механизмдери, турмушка ашыруу механизмдери иштелип чыккан эмес. Анан ушул күнгө чейин чоюлуп жатат, келатат. Мүмкүн азыр чын эле биз жетилип калдык. Аны иштеп чыгуу боюнча дагы, аны турмушка ашыруу боюнча дагы, турмушка сиңирүү боюнча дагы. Мүмкүн. Ооба, биз ушундай маселелерге келгенде көп учурда мына талкуулай турган жагдайы, биз Канай мырза белгилегендей илимдин көзү менен карап, тереңинен изилдеп, анан кийин биз каяка баратабыз, кандай заманда жашап атабыз, биздин өзгөчөлүгүбүз эмне, ошолор кантип жуурулушат, биз кайсыны көңүлгө алышыбыз керек деген суроолорго жооп бере албай калып атабыз да. Мисалы, мамлекеттин өнүгүшүнө таасир этип аткан түрдүү факторлор. Мына биз гендердик саясат жөнүндө сүйлөшүп атабыз, балдардын укугу жөнүндө сүйлөшүп атабыз, айымдардын укугу жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Саясаттагы алардын жанагы квоталык мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө сөз кылып атабыз. Жана башканын баардыгы. Анан карасаң, ар бирөөнө кайсы бир сырттан таасир эткен бир факторлордун изи бардай сезилет да кээдечи. Экинчи жагы карасаң, биз дайыма сөз кылып аткан ушул идеологиябыз керек, улуттугунга кайтып келели, нарк насил дегенди унутпайлык окуй, салтыбыз каякта калат деп кыйкырганыбыз менен мыйзам жазып атканда, түрдүү программаны иштеп чыгып атканда, сырттан сунушталган түрдүү өнүгүү программаларын кабыл алып атканда, ошол биздин улуттугуңубузга туура келет бекен, улуттук кызыкчылыкка жооп берет бекен, биз ошого кантип улут катарында катыша алабыз, ал биздин улуттук тамырыбызга оң бир нерсе берет бекен деген суроолорго кайрылбагандай эле мамиле жасап жүрөбүз да. Кандай дейсиз, Канай? Мен ушу азыркы сиздин сурооңузга жооп бериштен мурун бир нерсени айтып кетейинчи, эфир менен колдонуп, мына камераны карап. Биз бул жерден мындай орчундуу бир маселелерди ачыктай билдик да, ошол себептен мен ошого толуктоо кылып келип атат да. Мен азыр Кыргызстандын мындай жалпы элин эмес, мүмкүн ушу кыргыз этносуна кайрылат элем да, жана айтат элем да, биз кыргыздар бирөөдөн паста эмеспиз, бирөөдөн жогору да эмеспиз. Биз кыргыздар болгону гана өзүбүздүн өнүгүү жолубуздун кайсы бир жеринде турабыз. Эч бир цивилизация астында, эч бир улуттун астында өзүбүздү пас же өзүбүздү жогору сезгенге биздин моралдык укугубуз жок. Биз мүмкүн Ротшильд менен Рокфеллерди жараткан эл эмеспиз, бирок биз очойгон Манасты жараткан элбиз. Биз очойгон тиги кочевьядан чыккан элбиз. Биз мындайча айтканда, баягы орусча народ совести деп коет. Биз өзүбүз өтө таза элбиз, бул чын. Ошол себептен баягы өзүбүздүн кайсы бир мындай өзүбүздү пас сезип, же болбосо өзүбүздү жогору сезгенибиз бул өтө туура эмес. Дагы бир жолу айтып кетем, биз жөн гана өзүбүздүн өнүгүү жолубуздун кайсы бир чегинде турабыз. Мындан ары кандай өнүгөбүз, бул силердин жана биздин колубузда. Ушуну айтып кетейин. Жолун издөөгө мында активдүүрөөк болушубуз керек дагы нерсе турат да. Мисалы, Канатка суроо берип атам. Канат, бул өнүгүү концепцияны илимий жактан айтып атасың да, балам. Эми ошону биз турмуш жүзүндө каерден көрдүк? Ошонун илимий концепция менен өнүгүүнүн жолу менен практика жүзүндө өнүгүп атабызбы? Бир мисал келтире аласыңбы? Жок. Ал тиги жаңы эле иштеп чыгып атат да. Азыркы кандай? Азыркы чейин иштеке деп албайбыз. Бул жаңы эле тескеме чыкты, жаңы эле иш топтолуп атат. Бул мына Гумилевдин пассионария деген теориясына дагы жакындап кетет да. Ошону да негиз тутса болот. Канайдын айтып аткандагы жана маселе ушул. Ушундан да тапса болот. Пассионария деген теориядан. Биз Кыргызстанда деле мындай. Ошол Гумилев акырын басып баратабыз да, акырын. Жок. Биз өтө чоң кадамдар жасаганбыз тарыхта.
Biz деген мисалы айрымдар деген bir этаптан өтүш үчүн 500-300 жылын короткон болсо, биз аны деген 70 жылда жетип койдук. 70 жылда аттап койдук. Мына азыркы эле биздин совет доорундагы биздин тарыхый кыйдамыбыз, мезгил кыйдамыбыз ошол 70 жылдын ичинде башкалар деген bir 300-400-500 жылын коротсо, биз аны 70 жылда кылып койдук. Бирок аны механикалык түрдө, практикалык түрдө аткарып койгонубуз менен биягыбыз аны аткардыбы, биягыбыз аткардыбы, маселе ушунда. Канай ушуну айтып атат. Ал кез башка доор эле. Азыркы доор бул тездетүүнүн, тез турмуштун мындай кандай закымдындай алдыга кетип атат да. Биз андан 400-500 жүрө албайбыз. Ал башка доор, азыркы доор. Туура, бул деген азыркы башка доор эле. Азыр биз шашылышыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. Туура. Мисалы, мен мисалы маданият дүйнөсүн алганда, Кыдыкееванын бир 100 жылдык өттү, эч кандай билими жок. Немеде мындай окуган эмес жерден, Муратбек Рыскулов окуган эмес. Бул деген табигый келгенде, ошо кез ошондой эле. Азыр ошондой эч жерде окубаган дегендей мындай 36 тамган араң тааныгандар келип театрдан эчтеке жасай алышпайт. Ошондуктан мына мезгилдин, закымдын тездигин эске алышыбыз керек да. Азыр ошондой да тездик. Азыр мурдагы 3 күнүбүз азыркы 1 күнгө тете болуп калбадыбы? Тиги кантип кыш өткөнүн да билбей калдык, жаз келип калды. Бул жерде эме ошол күрөш, ошол баягы турмуш, анан тырмыш деген сөз бири-бирин жеп баратат да азырчы. Жашообу биз каяка бартабыз деген суроо. Бирок ошол эле маалда биз жанагы идеологиялык концепциябызды иштеп чыгалы деген сөз, жанагы илим жаатын айтып атабыз, экономикасын айтып атабыз, дүйнөлүк сырткы өнүгүүлөрдөн, өзгөрүүлөрдөн келип аткан таасирлерди айтып атабыз. Анан ошонун ичинде биз кантебиз деген суроого жооп бере турган документ болуш керек деген суроо турат да биздин алдыбыздачы. Ошол концепциянын ичинде камтыла турган маселелер Канай мырза белгилегендей илимдин көзү менен дагы болушу керек болуп атат. Сиз айткандай турмуш эмнени көрсөтүп атат, практикадан эмнени алабыз дегенди айтышыбыз керек болуп атат. Жана улуттук өзгөчөлүк. Руханий өзөгүбүздөн дагы айкалыштырышыбыз керек болот. Мүмкүнбү деген нерсе да? Мүмкүн. Албетте мүмкүн. Мүмкүн. Азыр деген өзүн сактап калуу үчүн айрым элдер, мына мен Россиянын жаңылыктарын көп көргөндүктөн, Россияда эмне деген элдер бар. Россия негизи өзү аябай жакшы лаборатория. Мында сырттан караганда Россия өлкөсү мындай бир чоң лабораториядай да, анда деген 100ден ашуун эл жашайт. Элдин өкүлү жашайт. Анан мен муну ошол лаборатория катары карап, бүгүнкү биздин Кыргызстандын мисалына салганда, мен айтар элем да, ар бир элдин өзүнүн эми буйрук дейбизби, тагдыр дейбизби, бирок маңдайына жазылган дагы бир нерсе бар. Жолу бар. Өзүнүн тетиги аркы канынан бери, түпкү ата тегинен бери анын канына орногон, жашап келген бир өзүнүн багыты бар, жолу бар. Кандай болбосун, ошол улутуңуздан туруп күрөшүүгө чыгышыбыз керек экендигин бир сезишибиз керек окшойт да. Мен ушундай ойдо калдым сиздердин сунуш талкуулардан кийин. Элге да ошону сунуштайт элем, себеби биз качан эл болобуз, ошол улуттук уңгубузду, улуттук өзгөчөлүгүбүздү, өзөгүбүздү, руханий баалуулуктарыбызды, байлыгыбызды таанып, анан ушул элдин тагдыры, келечеги үчүн күрөшкөндө болсо керек. Мекенчил, патриот болгондо гана ошол максатка жетебиз. Буюрса. Дал ушундай чакырык, сунуш, пикирлер менен көрсөтүүнү жыйынтыктап атабыз. Саламат болуңуздар.